Мә, чш. Мә. Мә, мә, чш. Мә, мә. Мә. Мә, чш. Ассаламу алейкум, урматтуу Бага Сүр Кыргызстан каналынын көрүүчүлөрү, кутман күнүңүздөр менен! Алдыбызда азыр зайнендик эчки турат. Мына ушул зайнендик эчкилер сүттүн көп берүүчүлүгү менен айырмаланышат. Колго жакын үйүр мынакей. Бул эчкилер бир күндө 1,5 литрден, эки жолу бир күндө 3 литрге чейин сүт беришет. Колдо багылат мынакей. Канчалык жашыл массаны көп жей турган болсо, жемди жакшы жей турган болсо, ошончолук сүттү көп берет. Бул эчкилер, билесиздер, зайндык эчкилер сүттү майлуулугу менен, дарылуулугу менен айырмаланып турат. Биздин эчкилерге караганда чоңураак болот. Эмчектердин үрпү дагы, көрүп турасыздар, өтө чоң. Бул эми гана саалып чыгылган эчкилер. Бир жылда эки жолу, үч жолу төлдөйт. Эки жолу төлдөйт, үч жолу төлдөйт деп бердим го. Бул эчкилер мынакей көбүнчө эгиз тууган учурлары көбүрөөк кездешет. Бул эчкилер азыр Кыргызстанда көбүрөөк багыла баштады, көбүрөөк көңүл бурулуп багыла баштады. Анткени мунун сүттүүлүгү, майлуулугу менен айырмаланып турат. Базарда азыр 12 000 сомдон 20 000 сомго чейин тегереги болуп атат, чоң кичинесине карап. Мына, туугандар, чоң сүтү жок уй бакканча, мына ушундай кичинекей эчки бага турган болсоңуз, жакшылап бага турган болсоңуз, бир семьяны жөн эле сүт менен камсыз кылат. Улактар эм койбосун деп, мынакей эмчек каптагы кийгизип койгон. Балдары менен оттоп бирге жүрө берет. Кечке барганда саап алышат. Сиздер менен Бага Сүрө Кыргызстан каналы болду. Тынч аман болуңуздар.